Эң негизги биринчи биздин талабыбыз Кыргызстандан Бишкектен Яндекс таксини кетирүү. Эмнеге деп? Анткени Яндекс такси салык төлөбөйт. Өзүнүн кызыкчылыгы өзүнүн чөнтөгүнө эле толтурган. Мисалы биздин тараптан биз иштеп атабыз. Патент алып атабыз мисалы 1300 сом патент менен сот фонд. Андан тышкары Яндекске дагы биз комиссия катары 15 en az дегенде. En көп болгондо 16.5% төлөп атабыз. Эмнеге Яндекс такси бул Кыргызстанга салык төлөбөйт бюджетине? Биринчи көйгөй. Экинчиси комиссияны көбөйтпөй. Үчүнчүсү мисалы коопсуз сакталбайт Яндекс приложенияда. Мисалы балдарыңарды отургузсаңыз Яндекс такси. Сиз билбейсиз кайсы водителди алганын. Анткени ал деген 2-3 номер менен ошол приложенияда регистрация болуп жүрө берет. Эгерде бир кырсык болсо же бир нерсе болсо Яндекс такси жардам бербейт.